Бүгүн дагы Шеран мурду көрүнөт го, жан. Ай. Өзүң тизгинди оңдоп, оңдоп тура бересиң да топто. Мурду көрүнсө, кичинекейлиги билинбейт да аттын. Башын тик алып турса, жыгылбайт да ат. Ай. Ай. Бузу үрбө дагы дубалын. Ай. Шеран экөөң жадаттың деп жүрбөсүң, а? Ат тандап келдим дейт. Видеону толук көрсөңүздөр, мен маалыматын толуктап алып берейин. Кичинекайдын эле кыйын экен деп атат го. Азыр баскан турганын байкаңыздар, мен бир четинен маалыматын алып берейин. Бул каяктан келди, кандай ат, жашы кандай, баасы кандай? Бүт маалыматтарын беребиз. Болду, иним, коя турайын. Шеран. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Эрмек, ассаламу алейкум. Жакшысыңбы? Дагы ат келип калыптыр го. Эрмек, буну бүгүн базардан алдым. Аха. Базарга ат карап чыгып, отуруп өзүм көкөлөрүм ачылыкта. Ачынын атыбы? Ачынын аты, ачыда бир жаш бала. Биз жака минип барат элем айылгачы. Мен үкөлөрүм безилдетип, мен өзүмү да безилдетет эле бу менчи. Жаман барат. Катуу барабы? Катуу барат. Түз барат. Алдын кичине көтөрүп, сүзүп, мындай жакшы барат экен. Анан чыгышы жаман катуу. Анан ошого эми раз ушунчалык элге аттарды баантып калдык экен. Ушу жакшы нерселерди сатайлы деп эле тыйын кылыш эмес максатчы. Ошо раз элдер баантип ишенип, мактап калды. Жакшы аттарды чыгарып, Болушунча. Туура келди аттар чыгарбайчы. Жашы 2 ас экен, Карым ака. Анан бою 1,55ке чейин окшойт. 1,50нүн үстү да. Жакшы. Анан жашы 2 асы өтө взрывной нерсе экен. Аа. Базарда бүгүн көргөндөр сразу эле эгер комментарий жазса, зор болот. Аттарды койбойт экен. Страшно катуу урат. Тайманбастан экен да? Ака. Кайтпастан. Өзү эле баары лоп лоп урупчу. Короче, бир жаш баланы звезда кылат да. Азыркы могу жай кулактарга айтат. Анан кышында жаш балдарды үйрөтөт. Чабылып жүргөн. Даяр, даяр. Ал бизге дайым келет бул тайчы видео тартып атканда. Даяр тасыгып кеткен, чабылган ат экен да? Оо. Өтө тез. Өтө тез ака. Жакшы. Үстүлөрүн ака. Ден соолугу мыкты экен. Ден соолугу мыкты да. Колу таза экен, ака. Жакшы экен. Жебичиси зор экен, алып келип отуруп коюп койдум эле. Иним, бул баасын канча дейсиң муну? Муну баасында жакын эле коебуз, ака. 240. 240. Кеми бар. Кеми бар, а? А, Жакшы. эгер баягы күнгүдөй жакшы аксак мактаса, беребиз, ака. Көк атты аксакалга бердим дедің, а? Ооба, ака, анан любой нерсени ачык эле кылып айтып деп элечи. 170ке алдым. Ошол жерде элдер өзү көрдү, 10 000 сразу пайда берди. 10 000 пайда берди эле. Бербедим, ака. Алып келе бердим. А кудай кааласа, атка эртең уят болбойбуз. Жакшы экен. Кааласа, жакшы ат Мен алып, баласын балама дегендер балдарын алып берсем. Бирок фигуралары мыкты экен. Мындай тыкан, ыкчам, жанандай ат экен, а? Тез, өтө тез. Бир төрт эли чоң болуп калса болмок экен. Анда бизге келбесе керек. Анда тийбейт эле. А, анда келбейт. Ооба. Нык экен, э? Нык экен, качок. Укмуш барат деп атат го. Жанагындай арканын атына издеп аткандар дагы көрсөңөр болот. Анан баягы жаш балдарга ат алып берем дегендер бар го. Өзү жаш баланын аты экен. Ушу чабылып жүргөн дейт. Өтө эле куш нерсе. Барганы, чыкканы баары зор дейт. Кууганы да зор дейт. Кууп да жүрө берет дейт кечке. Үстүнөн зор нерсе. Жакшы экен. Ошого шашырсың, ака. Мен жакындан тартайын анда. Мына бул маңдайы. Омуроосу, туяктарын карачы, кара туяктын дегенде Алар кичине. жаңы экен. Жакшы. Жактар да зор экен. Көзүнү мынаны карачы, баштарын. Азуусу, тиштери жакшы экен. Шеран, нар жак айда шинди. Арт жагын да көрсөтөйлү. Сорун, арткы сорун көрсөтүп коеюнчу, аткактарын. Чың ыкчам ат экен да, багында анча мынча өзүн таштабай турган. Тарт, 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 тарт. Ооз деле элпек экен, а? Ооз да зор экен. Короче, баланы үйрөтөм. Бала маза ойносун. Анан баягы артынан жетелеп алып кирип алдырганы. Экинчи атка? О, анча мынча жылгыдай эмес экен. Көрүнүп турат. Сүттөр өтө экен. Жанына келсең дагы мындай бөлөкчө экен, ооба. Жакшы экен. Номурду айталы, Шеран: +996. 554. 554. 15 19 15. 15 19 15. WhatsApp прямой бар. Бул аттар Благовещенканын ылдый, Гайдар мектептин тушунда турат. Боюну кичинесиңер болот. Шеранга. Шеран канча чыгат? 1,75 экен. 75сиңби? 1,50тин үстү чыгат го дейм, а? 50тин үстү, а? Плюс, а? Ооба. 55ке чейин. Ооба. 50тин үстү. Жакшы. Мен ал үстүнө чыкканда кичинекей көрүнүп калса керек бул. Жакшы экен.